Салам, кандайсыздар? Бул жерде мен жаңы сайтка кирип жатам. Азыр бул жерден «Ставка» деген жерди басабыз. Анан 20 күнгө коет экенбиз 4 доллар 20 центти. Азыр күнүнө бизге 1 доллар 40 центтен түшөт экен. Азыр түшкөн акчаны «Вызывать» деген жерди басып, 1 доллар 40 центти чыгарууга коебуз. Адрести Bitget биржасынан алып жатам, копировать этип алдым. Мына, достор, адрести койдум. Бул жерге контакт, бир номериңи же аккаунтуңу, Телеграм username иңди таштап кетсең болот. Бул жерге канча сумма чыгарабыз жаздым, бул жерге пароль жаздым. Эми подтверждение ны басам. Акча чыгарууда эч кандай комиссия албайт деп жазылып турат. Мына, акча успешно кетти. Азыр түшкөнчө эми бул сайт боюнча сиздерге тааныштырайын. Бул жерде ставка коюп иштейт экенбиз. Мисалы үчүн, VIP 1де 4 доллар 20 центтен 500 долларга чейин салсак болот экен. Бул жерде күнүнө 33% түшөт экен. Андан кийинки VIP 2де 501 доллардан 2000 долларга чейин салсак болот экен. Мында күнүнө 175 доллар 35 цент түшөт экен, 35% түшөт экен да. Андан VIP 3тө 2001 доллардан 5000 долларга чейин салсак болот экен. Күнүнө 760.38тен 1900 долларга чейин түшөт экен. Салган акчабыз 38%. VIP 4тө 5100 USDтдан 8000 USDтга чейин салсак, 2000ден 3200гө чейин түшөт экен. Анан акчаны кантип салабыз дегендер үчүн «Перезарядка» деген жерди басабыз. Бул жерден BEP 20 USDT, TRC 20 USDT, BEP 20 USDC, Трон, анан BNB түрүндө салсак болот экен. Биз көбүнчө ушул сетте салабыз. Салам, бул сетте көп биржалардан без комиссия салып алсаңыздар болот. Ушундай. Анан реферальный программасы бар экен. Ссылка сын алып туруп адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 16, экинчи линиядан 5, үчүнчү линиядан 4% түшүп турат экен. Анан бул «Настройки» деген бөлүмгө кирип, тилин өзгөртүп алсаңыздар болот, пароль, логин өзгөртсөңүздөр, акча чыгарып аткандагы паролду өзгөртүп алсаңыздар болот экен. Анан бул жерди бассаңыздар, официальный каналы бар экен. Анан 24/7 жооп берген админи бар экен. Эми историяны көрсөк болот. Бул жерде 1 доллар 40 центти 2025-07-03, 2ден 16 мүнөт өткөндө чыгарганбыз. Мына, достор, 1 доллар 40 цент биздин балансыбызга келип түшүптүр. 2025-жылы 07-ай 03, 2ден 16 өткөндө түштү. Биз бул жакта дагы 2ден 16 өткөндө чыгарган экенбиз. 2ден 16 өткөндө биздин баланска түшүптүр. Акча автоматически чыгат экен, достор. Эми бул сайтка акча салып иштейбиз. Эч кандай бунун башында ким турат, ким тарабынан иштелип чыккан, ал жөнүндө бизде маалымат жок. Ошондуктан риск бар. Бул сайт негизи бул жерде ставкада, бул жерде канча күн иштей турганы азыр көрөбүз. 20 күн иштеп берет экен да ар бир тариф, бирок проценттери аябай көп экен. 20 күн иштеп берсе, биз албетте аябай сонун пайда табат экенбиз. Мисалы үчүн, биз алган 4 долларлык тарифте 28 доллар табат экенбиз да 20 күндө. Бирок риск бар. Рискке даяр болсоңуздар, иштесеңиздер болот. Бул сайттын ссылка сын комментарийге таштаймын. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.